Султанбай Абдрашитович, сиз турасыз, мына сиздин көзүңүзчө айтып коеюн. Өткөндө сиз бир ушул жерде сүйлөгөндө айттыңыз, Достук воров ко ворота болуп турат эле деп. Көрсөтмөчү слайд барбы? Достук каякта, ворота, воров каякта? Бир көрсөтүп коеюн эми, депутаттарга билбегендер бар. Так, мына. Достук каякта, азыр воров каякта, мен силерге көрсөтүп коеюн. Достук эч качан эмеге ворота болгон эмес, воров ко. Мына Достукка, мына Достук мына жерде. Достук мына жерде. Воров мына жерде. Достуктан Воров ко барыш үчүн 21,5 километр экен. Так, прямой кылганда. Прямой кылганда 21 километр экен. Эгерде биз Достуктан Воров ко ворота дей турган болсок, анда биз Достуктан мүмкүнчүлүк беришибиз керек эле дагы, мына Кызыл Бел менен Баткен менен мына Воров ко жол беришибиз керек эле. Туурабы? Эгерде сиздин айтымыңыз боюнча, мен түшүнгөнүм ушу да. А сиз кандай смысл айттыңыз, Достук ворота га, воров тун ворота сы дегенге мен түшүнбөй атам. Бирок сиз айтып атасыз, алардын жолу биз тарап менен Достук аркылуу өтчү эле, ошон үчүн биз бул жерди тосуп койсок болот эле деп. Урматтуу Султанбай Абдырашитович, булар давным давно биздин Достук аркылуу өтпөй калган. Булар бияктан өздөрү жол салып алган. Мына булардын өзүнүн жолу бар. Бул жолду булар объездной кылып, мына жерден көпүрө кылып туруп, бияка жол салып алышкан. Булар Достук аркылуу азыр давно өтпөйт, өтпөй калышкан.